Ошол сизди байланышыңызды айтып атпайбы, Камчы Көлбаев менен жолуккан деп УКМК. Ушуга кандай комментарий берет элеңиз? Ал жака эмнеге бардыңыз эле? Ал видеодо кайсы кадрды көрсөтүп атат? Бул негизи эле биз базар күнү, дем алыш күн, 25-ноябрь болду. Биз, менин жардамчым ошол көлдөн болот, Ысык көлдөн болот. Ошол жардамчым экөөбүз, өзү негизи эле ошол көлгө мен жылына эки жолу, үч жолу барып турам да, сезондо, анан сүт ичкени жана кымыз ичкени. Анан ошол жардамчым экөөбүз ошол күнү ошол жардамчымдын иштери менен, анан өзүмдүн ошол жанакы «Барс» деген неме, дем алуу борбору бар да, эс алуу борбору. Ал общественный место. Ошол общественный местого барып, биз кымыз алдык жаңы жылга, мына дем алыш күндөргө. Үй бүлөбүз менен биз жана спиртной ичимдик ичпегендиктен, кымыз ичебиз үй бүлөбүз менен. Ошол кымызды алып, анан ушу жаңы жылга даярданып, ошол жерден анан жанакы коттедждерди көрдүк. Коттедждерди ушул жаңы жылдан кийин жанакы немеге, дем алыш күндөрү ошол жерде эс алсакпы деген үй бүлөбүз мененчи. Анан ошону дагы брондогону дагы бир сыйра көргөнү барып, анан кымыз алып кайттык. Ошол общий, ошол «Барс» деген бул элдин баардыгы барып эс ала турган комплекс. Ал жерде Камчы Көлбаев менен жолугушту деген ошондой бир маалыматтар жүрөт, ал чындыкка дал келбейт. Ал жерде мен Камчы Көлбаевди көргөн жокмун. Мен өзүмдүн жардамчым менен бардым, жардамчым менен кайттым, кымыз алдым 1 литр үйүмө. Жолуккандыгы тууралуу далилдер бар деп айтылып жатат да. Жолуккандыгы тууралуу далилдер болсо, чыгарсын. Ошол менин ушу сүйлөшүп отурганымды видеосу же болбосо бир немелери, сүрөттөрү болсо, чыгарсын. Мен андай жолуккан жокмун. Мен жолукпаган адам менен эле жолукту, анан тиги кылды, бул кылды деп, бул деле курук доомат да эми. Маалыматтар. Ушул себеп боюнча силерди ГКНБге допроско чакырдыбы? Кечээ ушул сиз эмне үчүн көлгө бардыңыз, кимге жолуктуңуз деген эле суроолор. Камчы Көлбаев жөнүндө деле сөз болгон жок. Камчы Көлбаев эми ошол жерге кимге барып жолуктуңуз деген сөз болду. Көлбаев бар бекен, ал менен жолуктуңузбу деген сөз болду кечээ. 25-ноябрь же? Базар күнү. Декабрь да. Декабрь, э? Декабрь. Негизи эле Көлбаев жолугуп, байланышыңыз барбы? Ошо байланышы бар, жакын байланыш бар дегенди айтып атпайбы, байланыш бар? Жок, мен Көлбаев менен эч кандай, ортобузда эч кандай мамиле дагы жок, тааныштыгыбыз дагы жок Көлбаев менен. Буну эмне деп баалайсыз анда, бул таратып жаткан маалымат? Эми өзүңүздөр көрүп турасыздар да, эми ар кадамыбызды лупа менен карап, болбогон эле жумуштарды, болбогон иштерди эле өздөрүнчө эле болдуруп, ушундай болуп атпайбы, көрүп атасыздар го. Рахмат.